Саламаттар болсун, азиз бир туугандарым. Мен бир айт сөздөрүм, жүрөгүмдө оюп жүргөн нерсем бүгүн жарылайын деген максатым бар. Кээ бир күнөө иштер жөнүндө айткым. Менде өзү илимим да жок, бирок жүрөгүм ошол нерсени каалабайт. Биз мусулманбыз, туугандар, мусулмандай жашайлы деген максатта. Азиз туугандар, ар бирибиз ойлонуп көрөлү. Бүгүн баары биз жетимдин башын сылаганга акчабыз табылбайт, башкага табылбайт, бирок чачканга табылат да. Ысырапкерчилик кылып атабыз, башка кылып атабыз, бирок күнөөнү сатып алып атабыз, азиз туугандар. Кафе жөнүндө айткым келет. Биринчиден, азиз туугандар, кафени караңыздар. Алла харам кылган нерсе ысырап болот кафеде. Билесиз, ашкан тамактар төгүлөт да, бир жетимге берилбейт, туугандар. Экинчиси, айта турган нерселерим, туугандарым, музыка, вужудуңду кыймылдата турган музыка боло болсо, ал биздин шариятта тыюу салынган, мында болот, туугандарым. Үчүнчүдөн, карай турган болсом, кээ бир эже карындаштарым, узун кийинген азиз карындаштарым, жалынам, сиздерге айткым келет, алам кыламын. Мусулманбыз, мусулмандай жашайлы. Кирип туруп кафеде узун кийинип алып, сүлкүлүп ойнойсуңар. Канчалаган эркектер көрүп атат. Кана аял деген, кана катын деген атыбыз, туугандарым? Аял деген аяныш керек, катын деген катыныш керек го. Кантип узун кийинип алып кирип, дин, шарият мыскылданып ойнойбуз, туугандар? Карайлычы, эртең Алланын астыга барасың го, жараткан заттын астыга. Сурайт: «Эй кулум, менин диним менен жашадыңбы?» — деп сурайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам астыга барабыз го, азиз туугандарым. Бир жолу кыйналбады беле, көзүнөн жаш акпады беле? Пайгамбар көрсөтүп кетти го жашооду. Эмне үчүн биз пайгамбарга жолукпайбыз? Жолугабыз, азиз туугандарым. Ойлонойлу, ойлонойлу. Ким кандай жашаган болсо, эртең ошондой өлүм келет дейт. Ким кандай өлгөн болсо, ошондой тирилүү болот дейт, азиз тууган. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биз үчүн ыйлабадыбы? Денесинен кан акпадыбы? Хадича энебиз канча курманчылык кылбадыбы? Эй, азиз туугандарым, биздин өткөндөрдүн артынан биз сооп жөнөтүп жатабыз, күнөө иш кылып жөнөтүп жатабыз. Муну да бир ойлонойлу, азиз туугандар. Айткым келет да, бүгүн ушуну бүгүн жүрөгүмдөн айтып алайын деген арманда турам да. Караңыздар, энди экинчи, үчүнчүсү, туугандарым, карап туруп карасаң, узун кино ойноп жатат. Төртүнчүсү, азиз туугандарым, карасам, микрофонду алып туруп сүйлөйбүз, азиз туугандар. Не деп сүйлөйбүз? «Ассаламу алейкум» деп сүйлөйбүз, азиз туугандарым. Алланын тынчтыгы силер менен болсун деп сүйлөп жатабыз тойлордо барып туруп. Ойлоноюн, Алла бизге акыл берген. Бир аз гана убактыңызды алам. Акыл берген. Майли, токтоп туруңуз, мен айтып, мен жүрөктө армандайт, мусулманбыз, угубайлы мында. Ар кимибиз угубуз, ар кимибиз өлөбүз, туугандарым. Алам кылам мен ушул нерсеге. Канча жолу тостум ушул нерселерди. Бирок баардыгы жаман көрөт. Ким кандай экени эртең Аллага жолукканда билинет, туугандарым. Майли, бул жерде бирөөнүн үстүнөн тоомат кылсын, башка кылсын. Лекин Алланын астында акыйкат чыгат. Өлбөй, эч ким өлбөй калбайт. Баардыгы өлөт. Баардыгыбыз өлөбүз, азиз туугандар. Баардыгыбыз кабырга киребиз. Мына караңгы жер, кабырга кирип жалгыз жашайбыз. Ошондо билинет, азиз туугандарым. Караңыздар, şöyle «Ассаламу алейкум» деп ушундай кооз сүйлөйт, аркадан не дейт? Бир музыка дейт, азиз туугандарым. Биз Алланы мыскылдап жатпайбызбы? Бир улуу аалымдын баянын угуп туруп мен алам кылдым да. Ким «Астагфирулла, Аллахым мени кечирсин» деп туруп, да ошол күнөөнү кыла турган болсо, азиз тууган, токтоңуз. Токтоп туруңуз, мен айткым келет. Азиз тууган, мен тойдо айткым келип жатат да. Кара, «Астагфирулла» деп туруп, дагы агар неме кыла турган болсо, ошол күнөөнү кайталаган болсо, Алланы мыскылдап, салам берип туруп не кылып жатабыз, азиз туугандарым? Эй, азиз туугандарым, дагы бир нерсе, эй, эркек балдар, ким өзүнүн махрамыга кызган болсо, ал даюс дейт пайгамбар айтылмасында. Даюс жаннаттын ичинде бар. Эй, азиз тууганым, сен никени байладың, жаныңа алып чыгып туруп аялың көрсөтөсүң башкага. Азиз жон балдар, мен айтам, жаман көрбөйм айтам. Лекин эртең Алланын астында мен милдетимден кутулгум келет. Уккула, балдар. Эркекписиң, эркектей болуп жашагын. Кээ бир бидааттар кирип алган. Канчалык бидааттар кирип алган. Мына жерде кийме кийгизде да мен ушундай нерсе, мен кызым той өткөзүп, кудай бирөө ам болот. Мен дамыла, мен кудайга сүйүнөм. Биз ушундай мында карайсың, чыгат дагы, тартышуу болот, туугандарым. Шуну ham жок кылайлычы. Андан кийинкиси, дагы канчалаган бидааттар. Өткөндө угуп алып алам кылдым. Балдар барып түшүбөй коюп жатат экен да. Биз тосмой жүрүп жүрүп, балдар барып машинадан түшүбөйт экен. Неге? Андан кийин дагы бир нерсе бар экен, баягы төшөктү оңдо салып, бери келин барып отурат экен. Эй, мусулман бир тууганым, акылга келейли. Акылга келейли. Мен катык айткан болсом, кечирим сурайм. Бирок канча убакыт мен жүрөгүмдө мына жерде ойлогон бир неме бар да. Бүгүн айткым келет. Баардыгыңыздар, мен күнөөдөн тоскум келет, азиз туугандар. Ошол эле менин максатым. Күнөөдөн качайлы да. Жараткан астыга таза болуп барайлычы. Жаратканга жүзү жарык болуп барайлы. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам жүзү жарык болуп барайлычы. Бизди шафаат кылып болсунчу. Бизди карап уялбай турган болсун. Сахабалар канча кыйналды. Хадича энебиз. Фатима энебиз канча кыйналды. Ким үчүн? Мага окшогон күнөөкөр үчүн. Баардык күнөөкөр үчүн. Адам баласы мурун сахаба ажмейиндер таат ибадаттан рахат алса, биз күнөө кылып рахат алабыз. Күнөө кылып күлүп отурабыз. Күнөө кылып күлүп отурабыз. Ыйлаган орду, азиз туугандар. Кечирим сурайм. Баарыбызды Аллах Таала биз баардыгы туура жолго баштасын, туура жолду адаштырбасын. Аллахым баардыгы туура жолдо жүрүүдү, өзү ыраазы болгон жолдо жүрүүдү насип кылган болсун. Көңүлүңүздөр кеткен болсо, кечирим сурайм. Алла ыраазы болсун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Ey mehriban Allah.